Саламатсыздарбы, урматтуу каналымдын катталуучулары! Эгер каналыма каттала элек болсоңуз, каналдын өнүгүшүнө өз салымыңызды кошуп, катталып, видеолор жаккан болсо, жакты белгисин басып, комментарийден ой пикир бөлүшүп, колдоп коюшуңуздарды суранам. Алдын ала ыраазычылык билдирем. Мен сиздерге адаттагыдай эле таланттуу адамдарды тааныштырганды улантам. Бүгүн сиздер менен тааныштырчу дагы бир таланттуу сулуу кызыбыз Тахмина Эсеналиева. Ал 1987-жылы 8-февралда Ош облусуна караштуу Өзгөн районунун Эркин Тоо айылында туулуп өскөн. Алты бир туугандын улуусу, жалгыз кыз, беш иниси бар. Үй бүлөлүү, эки кыз, бир уулдун энеси. Кесиби боюнча мугалим. Турдуев Султанназар атындагы номер 55-орто мектебинде башталгыч класстарды окутат. Мектеп курагында адабиятка жакын өсүп, ыр дүйнөсүнө олуттуу аралашканына бир жылдын жүзү болду. Бир ырына обон жаралып, эл арасында ырдалып жүрөт. Буюрса, кийинки видеолорумда ал ырды чыгарганга аракет кылам. Айыл жеринде бала чакасын караганга, кайын журтуна көңүл бурганга, мугалимдик кесипти аркалап, мектепте иштеп жана ыр дүйнөгө да жетишип жаткан мындай айымга таазим этүүдөн башка аргабыз жок. Анда эмесе, Тахмина Эсеналиеванын ыр дүйнөсүнө сиздер менен чогуу сапар алалы. Ак жамгыр. Ак жаандай ыйлап турат аруу сезим. Ага мен билдирүүмдү жөнөтпөдүм. Алагды кылып мени сагынычтан, ак жамгыр, төкчү, төкчү көнөктөгүн. Самаган жан досумдай сезилүүдө. Саны жок тунук мөлтүр тамчыларың санаамды жууп кетчи изин койбой, саргайып сагынычтан жанчыламын. Ак жамгыр, жүрөгүмө жакын алдым. Арзуунун неченине күйөсүңбү? Ал дагы мени ойлоп сагынаарын. Ак жамгыр, айтып берчи, билесиңби? Ак жамгыр, ыйла сен да көнөктөгүн. Апам жапкан кызыл токоч. Кичинемде болсом керек 7де. Куйкалаган жай саратан кезинде кубалашмак ойночу элек көчөдө, керемете бүгүнкүдөй эсимде. Үйгө чуркап нан деп барып апама, чекетер деп курсак ачып өзөрө, жаңы бышкан ысык кызыл токочтон бирди кармап чуркайм кайра көчөгө. Кол күйгүзгөн ошол ысык токочтун даамы турат дале кетпей таңдайда, бурдап-бурдап сугунчуумун аптыгып, эх, ошол нан таттуулугу балдайда. Мискейлерде бозо кымыз жармалар, табит ачып көңүлүмдү бурушчу, боржок-боржок көбүктөрү көбүрүп, ич мени деп кезек күтүп турушчу. Кычкыл даамы ошондогу кымыздын ачыркантып дале турат таңдайда, даамдуу эле нукура эле ал кезде, коюу болчу мискейдеги каймакта. Таң эртеңден чака толо сүт турчу, уютчу апам бал каймактай айранда, эх, балалык сексеңдеген ошол кез, эстеп көрсөм укмуш сонун сайранда. Эх, балалык бүтпөгөн бир майрамда. Сизди сагынам. Дүңгүрөп асман дүйнөмө түшкөн чагылган, дайнымды таппай көңүлгө ыза чачылган, үзүгүн улап өмүрдү сүрүп кетүүгө үлпүлдөп күйүп үмүттүн шамы жагылган. Кайыгып көзүм, каректен жашым агылган, кусалык күчөп сүйүүгө мен да кабылгам, кол жеткис бизди аралык бөлүп турса да, кымбатым сизди азыр да эстеп сагынам. Санаага батып, саны жок ойго малынам. Саргаям күздөй күтүүдөн карек талыган, кайрылып мага келбейсиз билем, а бирок качанкы айткан бир сөзүңүзгө таарынам. Таарынам, бирок дагы эле сизди сагынам. Сиздер Тахмина Эсеналиеванын калеминен жаралган ыр саптарга күбө болдуңуздар. Кийинки видеолорумдан жолукканча аман туруңуздар.